Саламатсыздарбы. Эфирде назар апталык программасы. Жарым саат бою кызматыңыздарда мен Асанбек Каракозуев болом. Өтүп бара жаткан жумадагы орунтуу окуяларды кайрадан эсиңиздерге салабыз. Биз менен бирге болуңуздар. Алгач бүгүнкү күндөн кыскача. Президент Сооронбай Жээнбеков коррупцияга каршы аюусуз күрөштү күчөтүү тууралуу тапшырма берди. Коррупция канча пайыз жоюлат? Буларды саткындар деп мамиле кылуу керек. Эл душманы деп мамиле кылуу керек. Коррупционерлерди. Якын Инкар уюму активдеше баштадыбы? 10 атуунун үстүнөн 4 кылмыш иши козголуп, бүгүнкү күндө тергөө амалдары жүрүтөт. Кадамжайдагы Шамбесай алтын кенин иштетүүгө жергиликтүү эл эмне үчүн макул боло элек? Алтынды Кытайлар казып алып кетип калса, элибиз жөндөн жөнөлө уланып кала бермекчи да. Кыргызстандын эң ысык тилген аймагы Араванда жазгы талаа иштери башталды. Президент Сооронбай Жээнбеков парақорлық менен күрөшүүнү күч түзүмдөрүнөн баштады. Мындай маалымат 8 февраль Бишкек шаарында өткөн өлкөдөгү коопсуздук кеңешинин жыйынында белгилүү болду. Учурда бул боюнча коомчулукта жана социалдык тармактарда кызуу талкуулар башталды. Эми парақорчулукка каршы күрөшүү кызматы кандай пландарынын негизинде иш алып барат? Коррупция жоюлабы? Бул тууралуу кененирээк тасмада. Мындай пикирлер коррупцияга тез арада бөгөт коюлсун деген президенттин тапшырмасынан кийин жай баштады. Социалдык тармактардын колдонуучулары реформа учурдун талабы деп колдоп турушат. Албетте анын ишке ашышына ишенбей тургандар да жок эмес. Чындыгында тамыр жайууга үлгүргөн коррупциянын бүтүндөй жок кылуу мүшкүл иш. Дээрлик бардыгы эле сол чынтөк менен жумушун оңой ортом бүтүрүүгө көнгөн. Ошондон да коррупциялык реформа кыска убакытта жүрөт дегени коомчулукка макул. Коррупция түп тамырынан эле жоюлбайт. Биз 70-80% мына жаңы президент жоюшу мүмкүн. Себеби катуу киришип атат. Айрыкча сот системасына. Ушу президенттин эң мыкты баштаган иши бири деп эсептейм. Куда кааласа кандайдыр бир деңгээлде коррупция жоюлуп, мамлекетибиз өсүп өнүп алдыга кетет деп ишенем. Айтып атат, буга чейинкилер да айтып келген. Эми ишенич жок дейм, көрөбүз. Ол иш жүзүндө ашканда гана көрөбүз да, ого чейин ишениш кыйын го. Коррупцияны коррупция басыпты, яны. Коррупцияны коррупция кылышыпты. Учурда президенттин койгон тапшырмасы боюнча өкмөт реформаны баштады. А дегенде эле жол мафиясы менен күрөштү күчөтмөк болуп турат. Күч органдарын реформалоодо бир катар функционалдык милдеттер кайрадан каралып чыгары айтылып жатат. Сооронбай Шарипович, сиз туура айттыңыз, коррупция менен күрөштү өзүбүздөн баштабасак, күч структуралардын ичинен куруп жаткан кесепеттерин жойбосок, мамлекеттик деңгээлде коррупция менен күрөштүн жыйынтыгы күмөн экендиги баардыбызга түшүнүктүү. Топтолгон тажрыйбанын негизинде Кудай буюрса коррупцияга каршы күрөштү чечкиндүү жүргүзүүгө жана күчтөндүрүүгө толугу менен даяр. Коюлган талапка ылайык коррупция менен күрөшүү адегенде сот, укук коргоо жана көзөмөл органдарынан башталат. Антпесе күч түзүмдөрү негизинен паракорлукту жаратып, кайра эле кайталана берет. Ананда коррупция менен күрөшкөн мамлекеттик органдар өздөрүндөгү абалды оңдобосо натыйжа болбойт. Коррупциядан тазалоо иши коомчулук күткөн натыйжага жете элек. Мамлекеттин өзөгү болгон сот органдарында, прокуратура, финансы полициясында, улуттук коопсуздук комитетинде жана ички иштер органдарында коррупциянын орун алганы өтө кооптуу. Чоң кылмыштар ачылбай, майда кылмыштарга гана көңүл бурулуп, бийликтин жогорку эшелондорунда тургандар кол тийбес болуп калды деген кайрылуулар менин дарагыма келип жатат. Байкоочулар президенттин коррупция тууралуу убадаларына ар кандай баа берип жатышат. Айрымдары Сооронбай Жээнбеков чоң реформа жасай аларын азырынча далилдей элек деп белгилешүүдө. Коомдук активист Жолдошбек Ботоновдун пикиринде реформа ишке ашса, өлкөдө оң жакка өзгөрүү болмок. Болгондо дагы эң коррупциялашкан тармактардан баштап атат. Ошол эле күч структуралары, мисалы коррупция менен күрөшө тургандар өздөрүндө кандай коррупциялык механизмдер жайылып кеткен, мисалычы бул абдан жакшы нерсе. Саясий эрктүүлүк менен муну аткарыш керек. Убадаланган реформа тез аранын ичинде ишке ашар же ашпасын алдыдагы убакыт көрсөтөт. Расмий маалыматка ылайык, соңку 2 жылда укук коргоо органдары 76 000 ашык кылмыш ишин козгогон. Бирок анын теңине жакыны күнөөгө шектүү адамдар табылган жок деген негиз менен токтотулган же кыскартылган. Чынарбек Алипбеков, Аздан Бузуриков, Ынтымак. Өлкө боюнча бардык мектептер май айына чейин аккредитациядан өтүүгө тийиш. Токтомду билим берүү жана илим министрлиги кабыл алып 2017 жылдын сентябрь айынан баштап күчүнө киргизет. Учурда Чүй, Баткен, Жалал абад жана Ош областтарында аккредитациялоо иштери жүрүп жатат.
Бирок бул демилге шашылыш түрдө ишке кирген үчүн мугалимдерге кыйынчылык жаратып жаткандыгын адистер айтышууда. Анткени аккредитацияны шылтоолоп, билим өргөлөрүндө акча чогултуулар башталган. Ушул тапта өлкө аймактарында мектептерде аккредитациядан өткөрүү иштери жүрүүдө. Ал билим сапатын жакшыртып, заман талабына ылайыкташтырып, базасын чыңдоого багытталган. Мунун алкагында мамлекеттик же жеке менчик экендигине карабай, милдеттүү түрдө аккредитациялоодон өтүшү керек. Болбосо каттоодон өтпөгөн мектептердин бүтүрүүчүлөрүнө тиешелүү документтер берилбейт. 5 жылдык мөөнөткө аккредитациядан өтөт билим берүү уюму. Экинчиси шарттуу түрдө 1 жылдык мөөнөткө аккредитациядан өтөт. Бул учурда аккредитациядан өтүп жаткан окуу жайы 1 жылдын ичинде бардык көрсөтүлгөн кемчиликтерди жоюп кайрадан аккредитациядан өтүү арызын жазууга тийиш. Ал эми үчүнчү чечимдин түрү болуп, бул аккредитациядан өткөн жок деп табылсын деген чечим болуп эсептелинет. Эгерде билим берүү уюму аккредитациядан өткөн жок деп табылса, анда билим берүү уюмун бүтүрүп жаткан окуучулар мыйзам чегинде башка өкмөттүн токтомдорунун негизинде башка билим берүү уюмунан бүтүрүү экзамендерин тапшырып, дипломдорду, аттестаттарды алуу укугуна ээ. Аккредитациялоо 3 этаптын негизинде жүрүп, мектептер өзүн өзү баалоо, окуучуларды улуттук тестирлөөдөн өткөрүү талабы коюлган. Бул шарттарды жетиштүү деңгээлде аткарганда гана аккредитациялоо үчүн чечим чыгат. Бирок токтом көптөгөн мектептерге көйгөй алып келип, айрым мектептердин жабылышын шартташы мүмкүн. Аккредитация 2 тараптуу процесс катары бааласак, бир жагынан алганда ошол мектептердин баягы билим берүү процессин талаптын деңгээлине чыгаруу, экинчиден ошол талаптын деңгээлине чыгыш үчүн ошол майда мектептерге дагы мамлекет тарабынан түзүлгөн бир шарттарды, камкордукту, талап кылаарын биз эстен чыгарбашыбыз керек. Кыргызстанда жалпы 2236 билим уясы бар. Алардын басымдуу бөлүгүн аймактардагы мектептер түзөт. Министрликтин чечими шашылыш кабыл алынгандыктан буга көпчүлүк мектептер даяр эмес. Мындан улам аккредитациядан өтүү үчүн мугалимдер акча топтоп жаткандыгы тууралуу маалыматтар тараган. Андыктан өкмөт аккредитация боюнча кеңири түшүнүк берип, анын механизмдерин кайрадан иштеп чыгуусу талап. Ар бир мектептин деңгээлин аныктоо, ар бир мектептеги базасы, кандай базасы бар, кимдер иштейт, кандай деңгээлде билим берет деген аныктоо болчу да, бул көрүнүп турмак. Бирок могу шашылыш жасалып атканы албетте бир кандайдыр бир деңгээлде жасалмалуулукка, баягы көз кысты, бармак басты көз кысты кылып жасай бергенге бүгүнкү күндө шарт болуп атат. Эми муну мындай бир майга чейин эмес, бир башка этап-этап менен болгондо мындай кемчиликтер болмок эмес да. Мектептердин сапаты менен бирге мугалимдердин жана окуучулардын жетишкендигине маани берүү жөндү. Андыктан аккредитация менен аттестация чогуу жүргөндө гана жыйынтык болушу ыктымал. Ал үчүн мугалимдердин квалификациясын жогорулатууга басым жасаш керек дешет талдоочулар. Гүлзара Бакаева, Рустам Алымбаев, Ынтымак, Бишкек шаары. Ош облусунда тыюу салынган Якын Инкар уюмунун ишмердүүлүгү активдеше баштады. Өзгөчө Кара суу жана Араван райондорунда Якын Инкар жана Хизбут Тахрир уюмунун мүчөлөрү иш алып барып жатышат. Ал эми Сирияга кеткендердин агымы токтогон. Бирок Сириядагы экстремисттик топтордун кайра кайтып келүүсү кооптондурууда. Коомдук коопсуздукту көзөмөлгө алган кызматтар бул багыттагы иштерин активдүү жүргүзүшүүдө. Дем ага кененирээк кабарчыбыз токтолот. Биздин жыйындын максаты өзүңүздөргө белгилүү болгондой диний абал болуп атат. Ошондон имамдар сиздерди чакырдык. Өткөн жылы ишмердүүлүгүнө тыюу салынган топтун 24 мүчөсү Кара сууда кармалып, алар соттун чечими менен абакка кесилген. Бул тууралуу Кара суу районунда атайын жыйында айтылды. Ал эми быйылкы жылы эле айтып кетсек, ушул бир айдын ичинде Жалал Абад областынын келген Якын Инкар тобунун мүчөлөрү келишип, бизде ушу Кара суу районунун шарк айыл аймагында өздөрүн үгүттөө баягы тыюу салынган материал дабаттарды жүргүзүшкөндүгү аныкталышып, бизге ушул Кара суу ЖИБнин кылмыш каттоо китебине катталып, ал 10 атуунун үстүнөн 4 кылмыш иши козголуп, бүгүнкү күндө тергөө амалдары жүрүп атат. Хизбут Тахрир жана Якын Инкар тобунун ишмердүүлүгү Кара суу жана Араван райондорунда активдешкен. Жаңы жылдан бери эле Кара суу жана Араван райондорунан Якын Инкар тобунун 16 мүчөсү кармалган. Биздин облустун аймагында негизинен ушу Кара суу, Араван райондорунда өздөрүнүн иштерин жүргүзүп атат. Аларга карата биз өзүбүздүн ыкчам иш чаралардын негизинде мына Кара суу районунан аймагынан 10 Якын Инкар мүчөсү кармалган, Араван районунан 6 Якын Инкар тобунун мүчөсү кармалган. Учурда алар боюнча кылмыш иши козголуп, тиешелүү текшерүү иштери жүргүзүлүүдө.
Өлкө аймагында 20 диний уюмдун ишмердүүлүгүнө тыюу салынса, алардын арасынан Хизбут Тахрир жана Якын Инкар тобунун мүчөлөрү дале үгүт иштерин жүргүзүп келет. Экстремисттик уюмдар, булар Хизбут Тахрир Ислам партиясы менен Якын Инкар экстремисттик тобу. Булар экстремисттик деп табылган, калган 18-19 диний уюм булар террористтик жана экстремисттик болуп Ош облусу аймагында экстремисттик деп табылган Хизбут Тахрир уюмунун 332 мүчөсү, Якын Инкар тобунун 32 мүчөсү каттоого алынган. Алардын ишмердүүлүгү милиция тарабынан тыкыр көзөмөлгө алынууда. Мындан сырткары эл аралык террористтик топтордун мүчөлөрү да атайын каттоодо отурат. Ошондой эле Ош облусу боюнча эл аралык террористтик уюмдардын мүчөлөрү катарында жалпысы 82 адам биздин ыкчам тизмелик каттоодо отурат. Алардын ичинен Вахаби уюму боюнча 54, Игл уюму боюнча 27 жана Салафиден бир адам каттоодо отурат. Сирияда согуштук аракеттерге азгырылып кеткендердин саны республика боюнча 800 чамаласа, алардын 238 Кара Суу районунун тургундары түзөт. Сирияда согуштук аракеттер бүткөндүгү кабарлангандан кийин согушкерлердин кайра кайтып келүүсү кооптондурууда. Акыркы маалыматтарга караганда, тартип сакчылары бул багыттагы көзөмөлүн күчөтүп, Кыргызстанга Сириядан кайтып келген 24 жаранга тиешелүү чаралар көрүлгөн. Марат Акимбек уулу, Кымбат Абдысамат уулу, Ынтымак. Кадамжайдагы Шамбе Сай алтын кенин иштетүүгө жергиликтүү эл макул боло элек. Кендин акыркы кожоюну болгон Кытай ишканасы менен майдандыктардын кезектеги жолугушуусу маселеге чекит кое алган жок. Ошентип кен казууга 2012 жылы уруксат берилген жайда баалуу металл өндүрүлө элек. Өкмөт жыл сайын 300 миллион сом салыктан кур калганын эскертип жатса, тургундар орду толгус экологиялык зыян болорун айтышат. Кесиптештерим кеп кылат. Кадамжайдын майдан айыл өкмөтүндөгү жашоочулар Шамбе Сай алтын кенин иштетүүгө каршы чыгып жатышат. Анткени кен казуу учурунда жардыруулар менен уулуу заттардын калдыктары экологияга зыянын тийгизиши мүмкүн. Мындан 10 жыл мурда австриялык компаниянын чалгындоолорунан кийин майдан айылында мутант малдар туула баштаган. Эми кен ачылса, адам ден соолугуна залакасын тийгизет деп чоочулашат. Малдар жагындай мутант туулгандыктан токтотуп калганбыз. Бүт элек нерсени бүттү деп жалган информацияны берип, ZExpler неме Австрия компаниясынан бул Кытайлар алыптыр. Биз жерин тургузуп малдар мутант туулгандыктан кийин бүт элек токтотуп калганбыз. Азыр энди мына дагын бүттү бардык жок болду деп жалган көрсөтмө менен келип кирип атат. Ошондон бери биз киргизбей көрсөңөр керек жолду тосконбуз. Оягадан келгенде барып кубалаганбыз. Жерлерибиз бузулуп, жайыттарыбыз бар жоо бузулашын билип, анан мына айылдын ич экенин билгенден кийин кайрылганбыз. Кайрылып, кайрыла турган жерлерге. Ошолордун координаттык точкаларын алып караганыбызда, булар кичинертип келгенде дагы 87 гектар элдүү конуш кирип калган. Майдан айылындагы Шамбе Сай кенинин аянты 517 гектарды түзсө, анын 87 гектары калктуу конушта жайгашкан. Тагырагы карьердин аймагына 87 турак жай кирип калган. Анан да 350 миң калкты суу менен камсыз кылган. Исфайрам дарыясынын бир бөлүгү да кошулуп кетет. Мындан улам жергиликтүүлөр кен казууда уулуу калдыктар Исфайрам суусуна аралашып кетет деп кооптонушат. Мышак, уран деген чыгат химикаттар. Анан ошолор чыгып калып, элди мына ал суу аркылуу, аба аркылуу булганып, элдерибиз бул алтынды Кытайлар казып алып кетип калса, элибиз жөндөн жөнөлө уланып кала бермекчи да. Азыр кен иштетүүгө уруксаты бар Кытайлык Тианди компаниясы экологияга зыяны тийбей турган ыкманы колдонорун билдиришүүдө. Буга чейинкидей цианид колдонбой, жаңы технология менен иштете турган болуп жатышат. Бул IC ыкмасы Улуттук Илимдер Академиясынын, Саламаттыкты сактоо министрлигинин жана айлана чөйрөнү коргоо агенттигинин лабораториясына сыналып, лицензия берилген. Бирок элдин нааразычылыгынан улам иш токтоп турат. Бир жылча убакыттын ичинде жаңы реагентти бүт мамлекеттик тийиштүү лабораториялардан, айтып кетсек, Улуттук Академия Науктун лабораториясынан, Санэпстансанын, Саламатт сактоо министрлигинин, айлана чөйрө коргоо агенттигинин жана геология агенттигинин лабораторияларын өткөрүп, бул эл үчүн, айлана чөйрө үчүн коопсуз деген заключениялар алышты. Мындан сырткары компания жергиликтүү элди иш менен камсыз кылып, социалдык көйгөйлөрүн чечип берет. Жылына мамлекеттик казынага 300 миллион сомдой салык төлөп турат.
Айыл өкмөт дотацияда болтурганда мындай мүмкүнчүлүктү жергиликтүүлөр туура колдонсо болмок дейт район акими. Иштетүүдөн мурда бүт ушу Кыргызстандагы нормативдик актыларга, укуктук кагаздарга таянып долбоорлор иштеп чыгышкан да. Ошо долбоорлорду биринчи кезекте элге кандай зыяндуулуктар бар, бул кантип зыянсыздандырса болот, буларды бүт иштеп чыгышып, андан кийин ушул Кыргызстандын райондун ошол жерде айыл өкмөтүнүн бюджетине канча кирише түшөт, канча жумуш орундар түзүлөт, булар боюнча бүт өздөрүнүн долбоор программаларда көрсөтүлгөн. Азыр эле айтып өттүм го, бизге пока азыр бир мындай илгери ата бабаларыбыз ачыкадан калса дагы бириге бири ынтымактуу болушуп, бириге бири кайрымдуу болушуп жашашып келген да, ушул маалга чейин бизге ушул немелерди калтырган. Эми биз дагы балдарыбызды бир пока бир мындай неме болмоюнча, муктаж болмоюнча калтырсак, бир эми келечекте биз өзүбүздүн балдарыбыз казып, окуп, үйрөнүп, өздөрү казып алып, Кыргызстанды өзгө кагаса деген биздин да ниетибиз бар да. Шамбесай кенинде болжол менен 8 тоннага жакын алтын бар. Кенди чалгындоо 2007 жылы башталып, 2012 жылы аны казууга лицензия берилген. Ошондон бери кендин кожоюндары бир канча жолу алмашкан. Азыркы ээлери 2 февраль күнү кендин тагдырын бир жансыз кылууга Кадамжай районунун эли менен жолугушту. Бирок жыйын бүтпөй жатып, элдин толкундоосунан компаниянын өкүлдөрү бир жыйынтык чыгарбай кетип калышкан. Район акими билдиргендей, бул инвесторлор кетип калды дегендик эмес, алдыда дагы сүйлөшүүлөр жүрмөкчү. Фируза Аскарбек кызы, Жыргал Абдыжалил уулу, Ынтымак, Кадамжай району. Араван районунда жазгы талаа иштери башталды. Азыр жерлер айдалып, арыктар чабылып бүтүп калды. Дыйкандар болсо үрөндөрүн даярдап себүүгө камынып турушат. Күндүн табы бир аз жогоруласа эле картошка көмгөндү башташат. Андан кийин кезекте дан үрөндөрүн себүү жумуштары турат. Райондогу жазгы талаа иштери боюнча кененирээк Айдай Беделбек кызы айтып берет. Азыр жер эндермасы болсо жер тайяр мына. Мына жаздын келгени ушул да. Топурак курук болуп укаланып түшүп жатат. 20-ларга да февраль 90 болот. Камалдин Надиров картошка эккени даярдалган жерин көрүп жатат. 90 жаштагы аравандык аксакал жаздын келишин айдын жаңырышынан эле байкайт. Азыр ой өзүгө биздин маалда жаздын келишин айдын чыгышынан билет элек. Азырда ай өзүнчө тынч, элге тынчсыз, курук болуп турат. Демек курукчулук көрүнүп турат. Ошондуктан жаз быйыл эрте келет. Келгени ушул да эми жаздын. Бирок канткенде да кыштын бир аз акы бар. Элге бетин чопал куругуп калдым. Араван районундагы колхоздордун биринде 60 жыл эмгектенген Камалдин ата жер даяр болгондо уулдарына дыйканчылыктын сырын үйрөтүп, талаа иштерин баштоого уруксат берет. Эң башы башлангандан 22-нчи Араванда эң эрте талаа иштери февралдын ортолорунда башталат. Ошол февралдан баштап кеч күзгө чейин улана берет. Мартка өтпөйт. Өтсө да эң кеч калганда гана өтөт. Мартта кам өтөдү, мартка эттеп болоду. Эми болсо мартта башлана, болмосо мартка да баш болуп кетет. Жергиликтүү дыйкандардын айтуусунда быйыл жаз жылдагыга караганда 10 күнгө эрте келди. Дыйканчылыктын аймагы болгон Араванда алгач эле картошка эгилет, андан соң капуста, түрп, шалгам жашылчаларын отургузуу башталат. Кыштан чыгып эми могу жерлерimiz бир сал үшүгүрмөй кесер. Кыштан чыгып быйыл үшүк жүрбөй, жерибиз кичине каттык болуп турат. Ошондуктан жерди дагы бир ирет майдаланганга туура келип атат. Бир аптада эгип баштап жиберебиз деп турабыз. Май айында бышып берсе жыйнап алып кайрадан экинчи түшүмдү эгүүнү баштайбыз. Кудай буйруса дыйкан мээнети актылат деп ишти баштадык. Йыгыштырып, жаз айында июнь айларда пишады. Быйыл Араван районунун тургундары картошка менен пактаны өндүрүүгө басым жасаганы турушат. Жалпы Араван районунда 7000 гектарга жакын дыйканчылыкка ылайыктуу сугат жер бар. Жергиликтүү бийликтин билдиришинче, былтыр Араванда 24000 тонна картошка жыйналган. Бул аймакта жыл сайын жердин 2 түшүм алынат. Май, июнь айында жыйналган картошканын ордуна кайрадан жүгөрү, күн карамай кишет. Негизги элибиздин көбүрөөк көңүл бурганы бул пакта болуп атат. Пактанын билесиздер, бүгүнкү күндө баасы уже 55 сом 56 сом тегерегинде болуп атат. Эл негизинен ушул пактага көбүрөөк көңүл буруп атат. Андан тышкары эми билесиздер, Араван районунда эрте жазгы байкы ранний овощ биз жашылчалар эмнечи ошо үстүндө көбүрөөк иш жүрүп атат да. Айрыкча чеснок, капуста, картошка, сабиз ушуларды жетиштирүү боюнча.
Араван районы былтыркы жылы 3 миллиард сомдон ашык айыл чарба продукцияларын өндүргөн. Анын ичинен 30 миң тонна дан эгиндерин, 24 тонна картошка, 40 тоннадан ашууну жашылча жемиштери болгон. Айда Биделбек кызы Азам Бузриков, Ынтымак. Кыргызстандык ишкерлер Өзбекстанга экологиялык таза айыл чарба продукцияларын, эт, сүт азыктарын жана төө буурчак экспорттоону көздөп жатышат. Ал эми коңшу өлкөдөн өндүрүлгөн айыл чарба техникалары, жеңил жана жүк ташуучу автоунаалар РСК жана Айыл банктын лизинг аркылуу берилери күтүлүүдө. Мындан сырткары эки мамлекет ишкерлерине товар жөгүртүүдө бирдей шарт түзүп, үчүнчү өлкөдөн келген товарларга кошумча нарык салыгын азайтуу жолго коюлат. Өзбекстандын пахтадан жасалган кездемелерин Кыргызстандагы текстиль ишканаларында кийим тигип, кыргыз бренди менен Европага экспорттоо пландалууда. Ошондой эле кошуна өлкөдөн жер семирткичтерди алуу боюнча маселе да эки өлкө министрлеринин ортосунда көтөрүлдү. 2017 жылдын 11 айында Кыргызстан Өзбекстан ортосунда товар жүгүртү 281 миллиондон ашты. Бул өткөн жылга салыштырмалуу 1,6% көп. Мамлекеттер ортосунда макулдашууларга ылайык, бул көрсөткүчтөр алдыдагы жылдары жогорулап, ушул жылы биргелешкен ишканалар ачылат. Андан өндүрүлгөн товарлар сырткы базарга, Европа жана Кытайга экспортко чыгаруу пландалууда. Я думаю, что в ближайшее время мы увидим очень. Биз ар бир кадам сайын соода алакаларыбызды жакшыртып жатабыз. Өткөн жылда бир катар товарларга акциздик салыктын көлөмүн азайттык. Ташкентте өткөн бизнес форумда жеңил унааларды, автобус, айыл чарба техникасын, күнүмдүк тиричилик техникаларын жана медиапарк, көңүл ачуучу соода борборун биргелешип ишке киргизүү боюнча макулдашууга жетиштик. Бүгүн да биргелешип иштөөнүн мындан аркы багыттарын аныктадык. Өзбекстандын техникаларын сатып алуу кыргызстандыктарга жакшы мүмкүнчүлүк жаратууда. Анткени эки өлкө ортосунда банктар кол койгон келишимге ылайык эми автобус, жеңил унаа жана башка техникаларды РСК жана Айыл банктарынан лизинг аркылуу бериле баштайт. Мындан сырткары эки өлкө ишкерлерине бирдей шарт түзүү жолго коюлат. Ну, Узбекистан довольно Өзбекистан кызматташ өлкөлөр ортосунда товар жүгүртүүнүн көлөмүн өстүрүүнү каалайт. Алдыңкы жылдары Кыргызстан менен товар жүгүртүүбүз 500 миллион долларга чыгат деп үмүт кылып жатабыз. Учурда Өзбекистанда бардык эле нерселер өндүрүлөт. Андыктан Кыргызстанга химиялык продукцияларды, курулуш материалдарын алып келебиз деген ойдомун. Жакында Ташкент, Андижан, Ош, Эркештам, Кашкар темир жол ишке кирет. Бул соода алакалары мындан да жакшыртып, эки өлкө достугун бекемдейт. Бул менен катар Кыргызстан кошуна өлкөдөн минералдык жер семирткичтерди сатып алууну көздөдү. Ал эми Өзбекстандын пахтасынан өндүрүлгөн кездемелерден кийим кечилерди даярдап, кыргыз бренди менен экспорттогу ишкерлер кызыктар. Аларга биздин пол шерстяная пряжа керек, жарым жүн жип бизге болсо ХБ, пахта жиби керек болуп турат алардан. Министрлердин макулдашуулары боюнча чек арага жакын аймактардын соода жүргүзүүсүнө басым жасалат. Анткени эки эл тыгыз карым катнаш ынтымакта болушу экономиканын өсүшүнө өбөлгө. Кыргызстан Өзбекстан кызматташуусунун жаңы барактары ачылып, ишкерлерге жана жарандарга ыңгайлуу шарт түзүлүп жаткандыгы коомчулукту кубандырат. Келечекте ошол коңшулаш бир тууган мамлекет менен мамилелерди чыңдап, ошонун ичинде бизнес сүйлөөнүн мамилесин оңдоо, бул ошол эки мамлекеттин экономикалык жактан, соода жагынан байланышты күчөткөнгө чоң бир өбөлгө түзүп бермекчи да. Мамлекеттин экономикалык өзөгүн өндүрүш, товар жүгүртүү түзөт. Андыктан Кыргызстан менен Өзбекстан бийлиги бул тармакка басым жасап, аны илгерилетүүгө аракет кылууда. Кагаз жүзүндө кол коюлган келишимдер иш жүзүнө ашып, жемишин берерине ишеним күч. Ал эми Өзбекстандан келген делегация Кыргызстандагы айрым ишканалар менен таанышып, алар менен иштешүүнү сунушташты. Бирок бул азырынча пландоо гана болуп, кол коюлган келишимдер качан ишке ашары азырынча аныктала элек. Зара Бакаева, Рустам Алымбаев, Ынтымак, Бишкек шаары. Достугуз кылымдарга улана берсин деп берүүбүздү соңуна чыгарабыз. Студияда мен Асанбек Каракозоев болдум. Саламаттаңыздар.